Мына экинчи чыга турган атыбыз ушул экен, өспүрүм бышты экен. Бири ушул улактын аты, улактары далилдемейин. Экинчиси жакшы бир өспүрүм экен. Анда эмесе видеону толук көрсөңүздөр, мен бир четинен маалыматын алып берейин. Мына аттын улактарын дагы кошуп өтөбүз. Кең колдо чабылган улактары дагы бар экен. Анда эмесе, Шеран, ассалому алейкум, иним. Жаңы аттар келип калыптыр, э? Керим ака, бул ат кечээ алдым, ака. Жакшы акалардын аты. Эркин палбан бар го. Карамарт. Ошонун укасынын аты. Анан быйыл жайме чабылып жүргөн ат. Мен өзүм эки үч улакта көргөм. Тобу зор. Ошо жайме чабылып жүргөн ат, ошо Эркин палбандын укасынын аты. Бою 1,60тын үстү. Анан мен өзүм метрге багып көрсөм, ошо 1,60ка тартып ала берсин. Жашы эки асы. Жаш эки асы. Таза беш. кара байыр деди. Кулунунда 180ге алынган ука деди. Укасы мен өзү мен чогуу тренировка кылат. Ошол ука, мен сени алдап эмне, өзү мындай жакшы аттар чыгарып атасың, ошо уверенный ат чыгарып сатып ал, укам. Акчасы арыктыгынан саттым, эрте жазда 400гө саткан эмесмин деп ошентти, ака. Жакшы экен. Жакшы. Бул мынол кулдан эместе дагы, кең колдо дагы Эркин палбан чапкан экен, э? Ооба, анан Карим ака өзү дагы билет деди. Карим ака көргөн деди. Анан ошол, ака, баягы чуркап жүргөн, барып жүргөн атты чыгарайлы деп ошо ат чыгардык, ака. Жакшы экен. Ден соолугу баары мыкты экен? Ден соолугу өтө зор. Кечээ мен барсам, баягындай сары чөп жеп турат, ака. Ат өтө арык экен, баягы көчтү жоон үчүн семиз көрүнөт экен да. Жалын эчтеке жок мына. Багып, суутуп чапса, бир үйдөн жакшы ат экен да. Жакшы экен. Анан кечээки англичаның эмне болду? Англичан талаш болуп кетти. Талаш болду. Ооба. Өзү 10дук ат болчу да ал. Ошо оң кылган эле да өзү, баягындай кең колдо мурда жылы. Майли, ака, насип кылсын. Насип кылып, ошо главный ушундай деген баладан жакшы ат алдык эле деп ошо мактаса болду, ака. Жакшы ат чыкса, ошо үйгө насип кылсын кылгандарга. Жаса сүйүнүп, эгеси да сүйүнүп калды. Сатылгандан кийин серьезный пайдаларын беришти. Жакшы. Насип кылсын, ака, аларга. Жакшы. Бул ат дагы, ака, кудай кааласа, зор ат. Жакшы үчүн монтип чыгарып атабыз. Анан ошого карап көрүшсүн. Жакшы. Бул баккан болсо дагы оңор өзгөрөбү деген, арык экен анда. Арты өтө эле күчтүү экен, артычы. Белдери, үстү тололугу зор экен. Жакшы. Анан каалоочулар болсо, ошо эгесинин өзүнүн дагы номерин берем. Эгеси менен дагы кеңири сүйлөшүп алсын. Ат, кудай кааласа, эми зор ат да. Ошо жакшы ат үчүн чыгарып атабыз. Баасын канча дейсиң? Баасын дагы, ака, өзүм арзан эле алдым. Ошого арзан эле чыгарабыз. Азыраак эле кошуп чыгарабыз. 270. Жакшы. Азыраак кеми бар. Жакшы экен. Анан жакшы чабам деген балдарга жакшыраак түшүп берип, жакшы бир адамга беребиз. Жакшы экен. Кийин ошо кимден алгам, ушундан алгам десе болду, ака. Жакшы экен. Мен жакындан тартайын. Данчак кептенип турат экен бирок, а? Ооба, мен ошо данчакпы десем, жок, таза кара байыр. Ооба. Мунун да 180ге алынган деп ушинтти, ака. Ооба, Эрмектин аты да бул Карамарттагы. Ооба. Өткөндө кең колдо Эркин эке таза. чапкан. Анан кичине сырколоп атыптыр, мына тешилейин деп калыптыр, мына. Сакоолоптур да. Ооба, жумшак. Жумшак экен. Тешилейин деп калыптыр ошо. Ама жарып чыкса зор болот ошол Анан жер. калган жагы таза, ака. Мына азуулары жакшы экен. Нар жакка айдачы, иним, арт жагын көрсөтөлү. Бирок көчмөр баягындай жоон ат экен да. Болду, кайта бер. Жарайт, иним. Ушул экен биринчиси. Мындан кийин өспүрүм бар, а? Мына экинчи чыга турган атыбыз ушул экен, өспүрүм. Бышты экен. Субагай бийик бойлуу. Мына ушундай кара түстөгү ушул быштынын маалыматын биз баштадык, Шайран. Кел, иним, мунун маалыматын бере берели. Карим ака, бунун маалыматы пышты, таза пышты. Бою 1,65. Таза пышты, таза кыргызбы? Таза кара байыр экен. Өзү чоң аттын баласы экен. Мен өзүм да ат кылам деп алгам, ака, ачык элечи. Ат кылам деп бир эки жыл күтүп, чоң ат кылам деп алгам. Анан портер керек. Портерден жаман кыйналдым, ака. Ошо портер алайлычы. Портерге алмашам дегендер чалса да болот экен да аттарга. Ооба, портер, эки баллонду, баягы двухскат портерлер болсо, портерге хам боло берет, ака. Сүйлөшөбүз Ашыкка мененчи. Ошо өзүм жакшы кылып, бир 2 жыл күтүп, бир чоң ат кылам дедим да. Анан зардалары, баягылары зор. Келип минип көрсүн. Өзү каминге. Каминг экен, чоң нерсе экен. Чоң экен бирок. Ден соолугу зор, жеп ичиши зор. Мына ишик мишик эч баласы жок. Таза пышты. Бою канча чыгат? Ой, 1,65 чыгып атат, ака, метрге. Метрге. Ооба. Баягы уровень суровень 63,5 чыксын. Бирок азыр метрге 1,65. А, жакшы. Ден соолугу, баягы жеп ичкен баары мыкты. Зор, ака. Жакшы ат кылып, чоң пулга сатыла турган нерсе, ака. 2 жыл күтүп. Чоң жыйындын аты боло турган деген. Оо, могу баштарын хам караң, кәдимги. Эми өзүмө жаккан да. Өзүмө жагы, бир 2 жыл күтүп, сонун ат кылайын дедим да. Тарбиясын берип, а? Ооба, портерден кыйналып, алып келгенден бери минбей байлап койдум эле. Ооздору гидравлика, рулдарычы. Жакшы экен. Сата турган ой жок, тарбиялабадым анычы. Баасы канча эми? Баасыны муну да 270 дейличи, ака, жакын эле. Жакшы. Анан ошо портер сортер барлар хам реальный цена коюп туруп эле баягы кылсын. Эми муну 350 десең хам, 450 десең хам эле арзый турган нерсе. Жакшы нерсе, пышты. Чоң, таза кара байыр. Ошого портерден жаман кыйналдым. Жакшы, мен жакындан оозун тартайынчы азууларын. Азуу жок экен, а? Жок. Азуу жок экен. Таза пышты экен чын эле. Чоңдуган. Кулагы чоң, көзү кичинекей экен да. Башы жакшы экен, баштары. Куйруктары да жаман катуу. Туяктары да кара. Тик бекемден экен да, арт жактары. Бели. Могул жака айдаш, арт жагын көрсөтүп коелу. Т деген эмеси бар экен, тамгасы. Ооба. Чүдер, болду, кайтар. 3 жаш болсо чоң экен анда. Башы дагы жакшы экен. Ушул ат экен, туугандар, экинчи өспүрүмү. Бул жакса буга байланыша бересиздер. Зор нерсе, ака. А? Жакшы ат кылып, андай жашы чоңураак кишилер минип жүрүп, ат кылып, тайыпкерлерчи. Бир эки жылдан кийин зор акчага сатып койсо болот. А. Жакшы экен. Ошого карап көрүшсүн, ака. Жакшы. Жакшы сүйлөп атат микрофондо баягы бир Нарындан келген бирөө. Кыргыз элин тууралуу. Мыналардын жарымы дарактын ичине кирип кетти. Бекболот келди Орлик менен. Элдин эрки баласын сүздүрүп койду го келип эле.